Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз Чоң Алайдан, Даработ коргондон Камбараев Абдымомун Толубаевич деген уулмун. Чоң Алайда бир иш чара өткөрүп аттык элек. Охота департаменттин инспекторлору мыйзамсыз жумуштарды кылып, аңчылыкка чыгып, элдерди зордуктап, меркенчилерди кийик атып бересиң деп, бүт кыйноого алып, мыйзамсыз иштерди жасап аткандыгына байланыштуу. Сен бир бала кылып, сондай кылып, жок, анан болбой калдым дебей, бир акмак. Ояктан мен болсо, мен кайдан чыгайм аны? Ол элге болгон мага болот. Куродогу эме болбосо. Куродогу билбейм. Жоопкерчиликтерин достор дагы. Менин атымды жөнөкөй атабай. Шериңе мына атабай. Элдин атынан, мергенчилердин атынан мен жалпы мына ушул көрөрмандарга кайрылып кетет элем. Ушул охота департаменттин инспекторлору Мамажунусов Алидин ушундай элдерди кыйнап, служебный аттары менен, мамлекеттик служебный аттары менен барып, ушундай кийиктерди аттырып, жүктөп келип, ашыкча эле мыйзамсыз жумуштарды жасап атат. Ошого бир сурап биле турган жерлерге кайрылалы деп, элдин атынан кайрылуу жасап атабыз. Мүмкүн болсо, ушул астыда жөнөтүлгөн видео тасмалардын баардыгын тастыктап, жооп бере алабыз, элдин атынан жооп бере алам. Ушул видеону бир элге чыгарып, бир көрө турган, уга турган укук коргоо органдарына чыгарып берсеңиздер, жакшы болот эле. Сиздерден сураныч, биз элдин атынан силерге суранып чыгып атабыз.